Наразы болгон жарандар Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын имаратынын алдына боз үйдү эртең мененки саат 10 чамасында тиги баштаган. Алардын бир канча талаптары бар. Жалпысынан 10го жакын жаран бул жерде уламалар кеңешинин мүчөлөрүн кетирип, анын ордуна башкалардын келүүсүн талап кылышууда. Ошону эле требит өтөтөбүз. Азыркы уламалар кеңешин жокко чыгарсын депчи. Бунун барго булар барго незаконно кылып атпайбы? 29 майда Кыргызстандын мусулмандар дин башкармалыгынын муфтийи, алымдар кеңешинин жаңы чакырылышы шайланганы турат. Муфтийликке 8 адам документтерин тапшырып, анын ичинен Шакир Маматов менен Саидамир Жейналиевди каттоо жана аттестациялоо комиссиясы билими талаптарга жооп бербейт деп шайлоодон четтеткен. Ал эми 6 талапкердин документтери жарактуу деп табылган. Алар Нурбек Токтогулов, Султанали Гапуров, Шукур Исмаилов, Нематила Жиенбеков, Ниязал Арипов жана Убайдулла Сарыбаев. Муфтийликке талапкерлерден сынак алуу бүгүнкүгө белгиленген эле. Аттестациялык комиссия отурган бөлмөгө акцияга чыккандар кирип барып өздөрүнүн талаптарын коюшту. 7 областын өкүлдөрү чыгып атат. Биздин динге кереги жок. Биз салттуу дин, матурдуй акыйда. Кара, Абдуманап кары 7 жылдык айлыгын төлөп койсун. 4 киши светский диплому жок булардын. Молда Саудун буну светский диплому жок, 7 жыл 100 000 доллардан ашык айлык алган. Буну да төлөш керек. Командировочный менен 30 000, 40 000 чейин. Буну госкомиссияга да бергенбиз. Дипломдору жок. Кайсын бар болсо? Светский билимим жок, мен аны мойнума алам. 17 курултайда ушул маселе боюнча аябай көп баягыдай талаш тартышы болуп, ошо биздин жакта жогору жактагы дин комиссиясы менен башка өкмөттүн адамдары менен биздин муфтият биригип туруп, бизге 5 жылга уруксат берген. Светтик билимиңизди да алып келиңиздер деп. Биз ошонун негизинде өткөн курултайда алымдар кеңешиге мүчө болуп шайланганбыз. Бул протокол бар бардыгы. Бизге антип жалаан жаппаш керек. Азыр мына Кудайга шүгүр, мына эндиги боло турган комиссияга биз өзүбүздүн иманыбыз менен, абийирибиз менен ошол алымдар кеңешиге мүчө болбойбуз деп биз мандатыбызды тапшырганбыз. Элибизге, жерибизге татыктуу муфтини шайлап беребиз деген ниеттебиз. Биз мусулмандар баарыбыз бир болушубуз керек. Анан кийин оны шайлайык, муну шайлайык дегенибиз жок. Алымдар кеңеши 21 адамдан турат. Мүчөлөрү курултайда 3 жылга шайланат. Бул жолу кеңешке мүчө болуу үчүн 76 адам документтерин тапшырган. Анын 26сы өтпөй калган. Борбордук текшерүү комиссиясынын мүчөсү Бакыт Нурдинов тандоо комиссиясы уставды бузуп жатканын айтат. Ал документтери өтпөй калгандарга апелляцияга кайрылуу үчүн 3 күн убакыт берилиши керек болчу дейт. Ошол жанагы өтпөй калган адамдар моунун себебинде өтпөй калды деп протоколун бериш керек эле СИМиге. Булар ошондон ката кетирген. Бүгүн азыр арыздарын алып атат. Алар келип азыр көчө сынак жарыяласа, бүгүн өткөн атпайбы сынак, бүгүн эртең өткөн атат. Ошон үчүн чырдын чыкканы ушул болду. Башка маселе менен да аксакалдар мына эме атат. Ошон үчүн азыр сүйлөш аттестациялык комиссия сынакты жылдырбаса, булар аксакалдар чыккандар айтып атат. Анан экинчиден укук жактан укуктары тебеленди 35 киши адамдын. Эмне үчүн аларга алдын ала айтылбай калган? Алар апелляция бериш керек эле. Апелляция такталгандан тигилер туура экен дегенден сынак жарыялаш керек эле. Укук мыйзам ушундай да. Комиссиянын иши булар айтып жаткан жаңа дооматтар бүгүнкү иш чарага вообще тиешеси жок. Мисалы булар айтып атышат, алымдар кеңешинин төрагасын алгыла деп атат. Төрагасын алган бул вообще башка иш. Бүгүн комиссия бул жаңа муфтийлик кызматка талапкерлерин койгон адамдардын бүгүн конкурс болуп атат. Ал киши башка киши. Аны өзүнчө иш кылса болот. Просто бүгүн ошол комиссиянын ишин ушинтип тоскоол кылып жокко чыгарган жатышат. Коомдук коопсуздукту камсыз кылуу үчүн жерине милиция кызматкерлери да чакырылган. Алар муфтияттын ичине кирген жарандарды сыртка чыгаргандан соң сынак башталды. Муфтийликке талапкерлердин сынагы ачык болгонуна карабай журналисттер киргизилген жок. Эмнегедир Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын имаратынан дин иштери боюнча мамлекеттик комитеттин өкүлүнүн айтуусу боюнча баары чыгарылып, жазуу түрүндөгү экзаменди тартууга тыюу салынды. Милицияларга тапшырма берип, мына милициялар журналисттерди сыртка чыгарып атат. Эч ким тийишпесин деп атат. Алар экзамен бир жарымда отуруп. Биз кимге биз кол салдык. Экзаменди өтүп. Госкомиссиянын өкүлүсүз. Сиз бейөкмөткө келип сиз ошолорго жооп берип атпайсызбы? Муфтиятка. Мага айтты да ошондой бизге тиешеси. Акцияга чыккан жарандар болсо имараттын алдына тиккен боз үйүн чечип алып кетишти. Бирок талаптары ошол бойдон каларын, акцияны улантышаарын билдиришти. Рахат Жаныбекова, Акзат Тюлеев, НТС.